Бүгүн мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы тарабынан Ала Мүдүн районунун жашоочусу Надежда Сержановага 42 850 сомдук сертификат тапшырылды. Себеби үстүбүздөгү жылдын 7 март күнү эртең менен үйүнүн ичинен өрт чыгып, бир бөлмө толугу менен күйүп кеткен. Бактыга жараша жабыркагандар болгон эмес. Надежда Сержанованын айтымында ал күнү эрте базарга азык түлүк алганы кеткен. Кетер замат үйдөн өрт чыгып, кошуналары жардамга келип өрт өчүрүүчүлөрдү чакырганга үлгүрүшкөн. Надежда айым буга чейин камсыздандыруу компаниясына керектүү документтерди чогултуу менен алектенип жүргөнүндө, анын кошуналары да баары бир алардан эч кандай жардам болбойт деп ишенбестиктерин билдиришкен. Бүгүндөн тарта мамлекеттик камсыздандыруу компаниясына ишеним артып, ыраазычылык билдирип, көзүнө жаш алуу менен ошол өрт чыккан күндү мындайча эскерип берди. И мне был звонок. Мен үйдө жок элем. Мага биринчи эле кошуналарым телефон чалып, балдарың эшикте жүрөт, үйүңдө өрт чыгып жатат деп айтышты. Бардыгын таштап үйгө чуркап келдим. Келсем, өрт өчүрүүчү кызматынын кызматкерлери иштеп жатышыптыр. Мен ал жерден үйүмдүн абалын көрүп, эс учумду жоготтум. Андай өрт кырсыгын эч бир жанга каалабайт элем. Мен мамлекеттик камсыздандыруу компаниясына ошону менен катар айыл өкмөтүнө терең ыраазычылык билдиргим келет. Мен бүгүн алардын колунан акчалай жардам алып отурам. Башкаларга да турак жайын камсыздандырып алышын каалайм. Кырсык кайттырбай келет экен. Мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы 2016 жылдан тарта баардык турак жайларды милдеттүү камсыздандырууга өткөрүү боюнча иш алып барууда. Буга байланыштуу атайын мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы ачык акционердик коомун түзгөн. Андан сырткары өлкөнүн баардык аймактарына аталган компания филиалдарын ачкан. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун уюштуруу жана коомчулук менен байланыштыруу бөлүмүнүн жетекчиси Нурсултан Чекировдун айтымында, бүгүнкү күндө өлкөдө 20 камсыздандыруу ишканалары бар. Ыктыярдуу түрдө турак жайын же башка кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрүн камсыздандыргандардын саны аз. Камсыздандыруу полиси бул ар бир адамдын тынч жана аман эсен болушу үчүн кепил болушу мүмкүн. Камсыздандыруунун баасы айыл жериндегилерге 600 сом, ал эми шаардагы турак үйлөргө 1200 сом деп бекитилген. Ал эми табигый кырсык болгон учурда айыл жергесиндеги турак жайлар 500 000 сом, шаардагы турак жайлар 1 000 000 сомго чейин каражат алууга жол ачылган. 2016 жылы жаңы баштаган жылы мамлекеттик камсыздандыруу уюму 10 800 ашык турак жайды камсыздандырды. 2017 жылы 65 000 ашык турак жайды камсыздандырды. Ал эми 2018 жылы 87 000 ашык турак жайды камсыздандырды. Жалпысынан 163 000 турак жай болду. Бияктан белгилеп кетүүчү жагдай, страховой полис деп коебуз, бир жылга түзүлөт жарам менен турак жайын камсыздандыруу боюнча. Шаар жеринде 1200 сом болот, биздин жоопкерчилик 1 000 000 сомго чейин. Айыл жергесинде 600 сом болот, биздин жоопкерчилик 500 000 чейин. Мен үстүдө белгилегендей, бир жылга түзүлөт дебедимби? Бүгүнкү күндө биздин жоопкерчилигибиз астында турган турак жайлардын саны 86 000 ашыкты түзөт. Сом менен айтсам, биздин жоопкерчилик 51 000 000 сомдон ашык жоопкерчилик биздин мойнубузда бүгүнкү күндө. Чет өлкөлөрдө турак жайды камсыздандыруу кызматы кеңири жайылган. Ал эми Кыргызстанда көпчүлүк үйүн камсыздандыруу пайда деле алып келбейт деп эсептейт. Бирок жаратылыш кырсыгы кандайдыр бир жардыруу же өрт кырсыгынан турак жай зыянга учураса, өкмөттүн көзүн карап, үмүттөнгөн учурлар көп кездешет. Дал ушундай жагдайга жыл сайын өлкө боюнча жүздөгөн жарандар туш болот. Мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы зыянды төлөп берүү көп деле убакытты албастыгын белгилейт. Аталган уюм жарандардын баарына турак жайын камсыздоого чакырат. Эгер кандайдыр бир кырсык ала турган болсо, компания алар тарткан чыгымды толугу менен 30 күндүн ичинде төлөп берет. Кандай турак жайлар камсыздандырылбайт дегенди айтсак, биринчиден эгер турак жай аварийный болсо, экинчиден арестте болсо, үчүнчүдөн жарандык коргонуу комиссиясы деп коебуз, ошонун чечими чыгып калган болсо, эгер ошол аймак кооптуу деген аймак деп чечими чыгып калган болсо, биз аны камсыздандыра албайбыз. Кандай документтер суралат десеңиз, камсыздандыруу учурунда биз мурун технический паспортту сурачубуз жарандарыбыздан, анан өзүнүн паспорту. Биздин практика көргөзгөндөй, республикабызда баардык турак жайлардын 20% гана технический паспорту болгону аныкталды. Биздин ишибизге ушул жагынан кичине жолтоо болгондугунан бүгүн биз муну жөнөкөйлөштүрдүк. Бүгүнкү күндө технический паспорту жок болсо, инвентаризационный план же болбосо кадастровый план, болбосо айыл өкмөттөрдө чарбалык книжка деп коебуз, китепче. Ошол китепчеси болсо, ошолор менен камсыздандыра беребиз. Мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы түптөлгөнгө чейинки убакта
Табигый кырсыктардан жабыр тарткандарга мамлекет тарабынан 200 миң сом пайызсыз көп жылдык насыялар же кайтарымсыз 50 миң сом акча каражаты берилип келген. Турак жайды милдеттүү камсыздандыруу мыйзамы ишке ашкан күндөн тарта андай жардамдар токтотулган. Жалпы санап кетсек, бул сел суу ташкынынан 4000ден ашуун турак жерлерди, ошондой эле 4000ден ашуун айыл чарба жерлерин, бир катар социалдык объекттерди ушул сел суу ташкыны коргой алдык да. Мындан тышкары министрлик тарабынан дагы жашыл долбоор деген долбоор ишке ашат. Бул деген жанагы кооптуу деген аймактарда өзгөчө жана жер көчкү коркунучу бар, ошондой эле сел коркунучу бар участкаларга тоо этектерине биз жанагы көчөттөрдү, бадалдарды, ошондой эле уруктарды эгүү менен ошол жактагы ошол табигый процесстердин процессин азайтуу максатында иш чаралар аткарабыз да. Бул жашыл долбоор көп узак мөөнөттө талап кылган долбоор, мунун дагы натыйжасын биз дагы бир азыркы келе жаткан бир 5-6 жылдан кийин дагы көрө алабыз. Турак жайды камсыздандырууда 6 категорияда адамдарга жеңилдиктер каралган. Алар Улуу Атан мекендик согуштун, Ооган согушунун ардагерлери, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар. Алардын арасында 1-2 топтогу майыптарга 100%, ал эми 3-үчүнчү топтогулар 50%га бошотулат. Андан сырткары жалгыз бой карылар, социалдык паспорту бар жарды үй бүлөлөр камсыздандыруу сый төлөмүн төлөөдөн 50%га бошотулат. Айдар Темиралиев, Нурдан Карпеков, Пирамида.